Selamun aleyküm. Hürmetli görmenler, biz kayradan Düz Efir'deyiz. Bir yüzünün sabah yüzünün ikinci bölümü. Bizde bugün sıylı konuğumuz var. Ötkünkü murdağı sabahlarımızda atayın Kur'an oku boyunca çalıp, oku berip, en mıhtı taza okuanı boyunca cengişke yetişken ısımlardı bana hazırlayı sür yazıp gelip verdi. Arabandan, Oş oblasının Arabandan rayonundan Ayşa, Jalabat'tan, Narın'dan Koçkor rayonundan Ömür, Oş, Nokat, Akbermet, Bişkek, Umida, Karasu'dan Azizbek, Koçkarata'dan Madina, dağı Oş oblasının Nokat'ın oyunu Şankulaylı'ndan Nur kız degen kızlar otuşka yetişken. Kodoşan da ile bizden Bişkek'ten atayın Zuhra degen kızımız cenişke yetişip, birok kalganları kere albay, bir gana bizge bugün Tüz Efir'ge Zuhra kızımız kere oturadı. Bizde bugün Tüz Efir'de sıylı konuğumuz var. Zuhra degen. Zuhra bizden Tüz Efir'ge kuş gelipsin. Bizge sen oşol utuşka jeñişke jetken günü kaysı sürün okup bergenin esiñde bi? Ola. Kaysı sürün okup bergensin? Abasa süresin. Abasa. Maşallah. Hurmatlı görermandar bizdeki Zuhra kızıbız şaharıbızdın jogor jağında jaygaşkan Ak Ordo jaŋ konuşundan келип отурат. Андыктан Ак Ордодогу бүт бардык Ак Ордо конушундагы жашоочуларга Түз Эфирден өзүнүн ата-энесине, бүт туугандарына, классташтарына жана саламын жолдойт. Эмне дейсиң Түз Эфирде? Баарына салам. Мен кээ бир кыздар билет эле мен ушундай окурма. Бирок алар деле окуган болуш керек. Алар да окуйм деген. Бизге чалып байланышып, э? Ооба. Ушулар көп. Айттыбы алар сага биз да чалып байланышып окудук дедиби? Мен айткан болчу окуйбуз деп, бирок айткан эмес. Алар сенин жеңишке жетишкениңди билиштиби? Ооба, билет. Алар күтүп атышат, э? Билишеби? Үйүңдөгүлөр күтүп атат, э? Ооба. Урматтуу көрөрман, көрдүңүз бү? Зухранын ата-энеси өзү диндар, Куран менен кабары бар, маалыматтуу, үй бүлө. Мына Түз Эфирге атайын чыгууда аракет кылып байланышып бизге мурдагы сабагыбызда Абаса сүрөсүн окуп берген. Мыкты окуган, мыкты окуп берген. Өтө таза, тамгалардын укугун сактап, үнү мыкты, шашпай, созолонтуп мыкты окуп бергендиги үчүн биз атайын тандаганбыз. Жөнүнө тандай бербейбиз. Ар бир тамгасын талдап отуруп, тактап, анан тандайбыз. Ошондой жеңүүчүлөрдүн ичинен бүгүн бизге атайын Түз Эфирге, шаардагы ушул Түз Эфирибизге келгенге чамасы жеткен Зухра бизде. Конокто Зухра. Мына биздин алдыбызда атайын электрондук калем менен окула турган Куран турат да. Биз ошону койгонбуз да. Буюрса, бул өзүңө, бир туугандарыңа, сиңдилериңе, ата-энеңе болгон чоң бир билек болсун. Анан биз Зухраны кийинки берүүлөрдөн дагы окугубуз келет. Сен сыяктуу менимче ушул шаарда Умида деген кыз окуп берет дайым. Бүткөнбүз. Балким чолос тийбейди же болсо таптакыр шарты келишкен жок. Эгер келип берсе жакшы болмок. Аларды биз кийинки берүүлөрдөн дагы күтөбүз да, буюрса. Анан Умида, сен өзүңдү, өзүң сыяктуу ушул өзүң курбу курдаштарыңды дагы ушундай Куранга тартууңду ушул Түз Эфирден сурам керек эле. Урматтуу ата-энелер, кайсы бир бала, кайсы бир кыз Куран жаттап, аны эстен чыгарбай кайталап окуп жаттаган сүрөсүнө амал кылып жашай турган болсо, Аллах Таала анын ата-энесине кыяматта баштарына бермет тажы кийгизип, үстүнө берметтен чепкен жабылып, анан ата-энесин эми уулуңар менен кызыңар Куран жаттап амал кылып жашагандыгы үчүн силер Куран жаттай албасаңар дагы бейишке киргиле деп анын ата-энесин бейишке киргизет да. Андыктан атасы менен апасын бейишке киргизгиси келген Зухрадан Аллах ыраазы болсун. Бүгүн Зухраны бүтүндөй өлкө Кыргызстан, коңшу Казакстан, Өзбекстандын да жарым жарандар көрүп отурат да. Эгер уулуңар, кызыңар Куран жаттай турган болсо, ар дайым силер шарт түзүп бергиле. Бирок биздин Түз Эфирдеги байланышка чыгып,
ошол үчүн өтө оор, анткени бир эле телефон бар. Анын көпчүлүгү жаман ойлошот, менин номеримди албай койду, менин телефонума жооп бербей койду дешет да. Ошондой кыйынчылыктардан давандарды ашып, Зухра кызыбыз да ошо түз эфирге чыгып байланышып, мынтип жеңишке жетишип отурат. Баарыңыздардын күбөлүңүздөрдүн алдында мен ошол Зухра кызыбызга ушул электрондук ушул Куран, калем Куран деп коебуз, ушуну белеге берем. Белегиң кутту болсун Зухра. Рахмат. Бул эле эмес, бул эле эмес. Менин алдымда турган, өзүм которгон Курандын мындай болгон кыргызча котормосун дагы. Бул дагы сага белек. Э? Баарыңызга белек болсун. Сени ушунчалык эрезеге жетишишке себеп болуп, тарбиялап, окутуп, кийинтип, Куран жаттоого шарт түзүп берип, дин менен жашоого мыкты шарт түзүп берген сенин ата энеңден дагы Аллах ыраазы болсун. Бар болгон кагылайын. Эми белектериңди аласың дагы, өзүңдүн сиңдилериңди дагы ушинтип, өзүң сынап тарбиялаганга, жетелегенге аракет кыласың. Ошондой кыласыңбы? Учурдан пайдаланып Зухранын классташтары, айылдагы достору, курбулары, бүт баарыңар ушул Зухрага окшоп Куран жаттап ийгиликке жетише бергиле. Урматтуу көрөрмандар, биз бир аз тыныгуу жасайбыз, андан кийин кайрадан сабак улантабыз.